Жакында Бишкек шаарынын Көлмөйжан конушунда уккан адамдын үрөйүн учурган окуя катталды. Анда эне сүтү оозунан кетелек 9 жаштагы Ирланды Муутту өлтүргөн 2 жаш аял кармалышты. Алар 28 жаштагы Исмаилова Шайло жана 31 жаштагы Баймуратова Жайна. Баймуратова Жайна Исмаилова Шайлонун үйүндө анын баласы багып чогуу жашашчу. Үй ээси Исмаилова Шайло март айынын башында үйдүн бир бөлмөсүн батирге бере баштаган. Ал батирге Мадыш аттуу жигит келинчеги Мээрим жана 9 жаштагы Ирлан аттуу баласы менен кирип жашай башташат. Мадыш мырза келинчеги менен жумушка кеткенде уулу Ирлан көп учурда үйдө жалгыз калчу. Үй ээси Исмаилова Шайло жана ал менен чогуу жашаган бала бакчу келин батирде жашап жаткан үй бүлөнүн бөлмөсүндө топтогон божомол менен 80 миңден 100 миң сом катылганын кулагы чалып калышат да бир күнү 9 жашар уулу жалгыз калганын билишип жортулга чыгышат. Бул окуянын чогуу жайын билүү үчүн муутту өлтүрүлгөн баланын апасына кайрылдык. Келгенибизге 10 эле күн болгон ошол квартирага. Киргенде ошо акча пакчасыманы төлөп берип жана айтып атамбы? Баарын алдын ала эки айдыгын алдын ала бердик мынакей деп жана үйүндө жүргөн нянькасына айттым аялды эми алар мен мага окшогон аял да мындай жеткандам өзүм да ойлодум да аларды да колуна акчаны берип мынакей мына 5000 ал мына колун жана үйүндө жүргөн жайнага айттым жайна ушул мынакей ушул балага көз кырын салып кой эчтеке алып калбасын буту суу болуп калат карап мындай кичине аялсың го магаран ошого деле акчаңды төлөп берели мынакей мен эртең менен кетем жумушка кечинде кеч келем деп айтып дайындагам буларын өлтүрүп салаарын бизге кайрыга барбайт элек го жайна менен мамилеңиз кандай эле ошол жайна менен жакшы ал экөөбүз жакшы эле сүйлөшүп курушкан эме кылган эмес анан үйүнүн ээси менен экөөбүздүн мамилеси келишчү эмес да шайло менен анткени биз үйгө кирген күнү эле уже эртеси күнү эле түндөп жанагы отуруш жасап үйүндө эркектер үзүлгөн жок да такыр машина менен келип үйүнө келип түнөп түнү менен ызычы болуп мен жоктурда үйүнүн ичине кирип ушинтип бериптир да анан кийин мен эртеси күнү келип айттым фатимага фатима шайло мен деген ал биз менен негизи фатима деп таанышканда атын көрсө анын аты шайло экен да анан кийин билдик да биз могу баары өлгөндөн кийин мына эми ачыкка чыгып атат баардыгы өзү негизи фатиманын ою тигилерди квартирадан чыгарыш болгон андыктан себеби анын нарешенный мындай жамандык жактарын мамасы россиядан келе турган маал болуп калды тигилерди чыгарыш керек себеби мээрим бүт баарын билет кандай эми үйгө кандай эркектер келип атканын кандай аялдар келип атканын билет мээрим анан кирип анан фатимага айтсам ошондо экөөбүз урушуп кеттик да шайло экөөбүз анан айтсам айттым мен сиздин айттым ошондо эми акчаны бер анда мен азыр сен акчанын баарын сага берип койдук мына акча жок бизде мен башка квартирага чыгайын десем акчанын баары иштетилип кетти жок деди да анан кийин ошо менен калып калдык ошол жерге телефону баягы балдарды да көп келет үйүнө деп калсы таап ооба ошо телевиденияге берген экен номеринчи ошонун ошол фатиманын телефону менде деле бар ошол номери бул телевизордон деле жүрөт болуш керек дагы делечи смсти эсе тактап жакшылап тактаса ошол жерге берген экен анткени муну жайна айтты да мага болбосо айтпайт да болбогон нерсе болсо жайна айтты ушинтип балдарга берип ушинтип келип атат үйүнө деди эртең менен турсак түнү менен кафеге отурат да түн ортосунда келет ушул окуянын башы кандай болуп баштаган мен эртең менен эрте туруп анан кийин зубнойго кеттим да күйөөм менен кошо зубнойго барып ошол жерден барып тишимди жулдуруп антип мынтип саат 9:00 чейин зубнойдо болдум саат 9:00 мен магазинди ачышым керек да саат 10:00 9:00 зубнойдон чыгып 10:00 барып магазинди ачтым анан күйөөмө чалып үйдө как раз DVD бузулуп калган анан айттым балама анын мурунку күнү эле зарплата алгам да мен анан айттым үйдө DVD бузулуп калды эле ошо Ирланга бир DVD ала кетеличи үйдө кээде базар күндөрү үйдө болуп калат да 6-нчы күндөрү жалгыз эрикпей деп анан базардан DVD алып күйөөм мага барды экөөбүз DVD алып мультфильм дисктерди алып анан үйгө келсек үй кутануу экен анан забордун ичинен сыртынан туруп эле чалсак жанагы шайло трубканы алып эле угулбай жатат эмне дейсиз деп кыйкырды да мындай нормально сүйлөбөй эле анан кийин эшикти ачты эшикти ачып эле үйгө кирдик кирсек үй кутануу саат 8 болуп калган уже бала мектептен келе элек да анан эшикти ачып эле баягы ключту ордунан ал бала үйрөнгөн да 2 жылдан беричи мына окуганына 2 жыл болду го адам мурун подготовительныйга барды ошондо 2.5 жыл болду окуганачы ал ачкычты уже ордуна кой десем коет убактысында мектепке өзү барат келет уже бүт үйрөнгөн бала да алчы мындай өзүн өз алдынча болуп калган анан баягы ачкычты мага баягы ордунан издеп атабыз калидордо туруп күйөөм экөөбүз урушуп атабыз да бул саат 8 болду эмне бул оокка чейин жок муз тээп ойноп кетчи да балдар менен ошол жака кеткен экен деп ойлодук биз анан баягы коридордун ачкычты издеп атсак эле үйүнөн жана аял чыгып нянькасы чыгып ачкычты алып берди да мынакей ачкыч мен өтүгүмдүн ичине салып кетти муну эмнеге бияка салып кеткен эми бул ачкыч алмашып калган да сразу эле билдим да алмашып калган бул эмнеге мынтип калган деп эле эшикти ачып ичине кирсек ичин светти өчүрүп койгон комнатанын ичи капкараңгы телевизордун үнү могу телевизор иштетип туруп үнүн катуу чыгарып коюптур анан биз кирип эле баягы эрланды көрө элекпиз караңгы полдо жатканынчы үйдүн свети күйгүзсөк эле эрлан жерде ушундай төшөгү салынган бойдон ошол жерде жатат көңкөрөздөн түшүп анан колун аркасына байлап койгон да
An güyüm bar ele bunu kim bayladın yana üyün ezine şaylo gazılda da Fatimagaç. Ey bunu kim bayladım? Niye bunu sırtından kultap koydun bu niye kılganınlar? Sabahka da barıp aptır şuntup ey şuntup aytır otursa da be komutanın içine turalıpçı. Anan ele al balanı mitip kolunu antim mitip çeçip kolun da жана кадимки бул жана көк изоленталар барго ошо менен колун байлап салганда монтип колун аркасына алып туруп шумидип туруп анын колун биз чечип антип мынтип мынтип оодарсак эле ошо жана сухой жана порошок нур барго ошонун бетине кулагына мурдуларына бүт сеп ошо экспертизадан деле ошону бүт тазаладык деди да ошо жерде кыздар айтып атат бүттүгүн сеп туруп жана кадимки жана ан салган пакетти башына байлап туруп мунтуп баланы таштап койгон да ошо жерге таштап койгондо биз келип баланы эне болгону баары жүрөгүм жүтпөйт экен да баланы эшикке алып чыгып больницага алып бара алдым көчөдө бир байкени тоздук токтоп калды байке токтобады жакыныраак больницага алып баралы деп ушинтип анан фучкага алып баралы деди да байкени айдап алып бардык больницага алып барып врачтардын бутуна жыгылып ыйладым э жаш кой кичине жүрөгүм кичине ток коргусуңар бөз баланы эми ойгоногу кичине деп ушинтип ыйладым ошо врачтар айтты да болбойт бул уже качан эле болуп уже баланын уже эти катып калыптыр жүрөгү өлүп калган бул бала уже эртең менен эле болгон деди да ошо мен түнү мен ошол жана шайло менин жанымда жүрдү өлүктү көтөрүп алып күйөөм болсо кетти милициялар мени аны да алып кетти анан следователь первомайскийдин балдар келип айтты да эже жүрүңүз эми барып тияка барып показания берели эми балаңды ташта деси ошону больницага таштап кете албайм да ошол баланы чи кыйбайм ошол акыркы көргөнүм ошол болду да баланы эмелер милициялар үйгө келиптир түндө үйгө келип ошо баарын ачып текшерсе ошо жана копилканы сындырыптыр чоң копилканы өзүн балка менен жарып а кичинекей копилка болсо оорутуу менен жок ошону эрлан мектепке кетсе деле ала берсе издейбиз издеп калмакпыз э ошол акчанычы алар каяктан билген ошо акчалар ошо квартирага жаңы кирилип атканда ушу могу сандыкта болчу да ушунун ичинде ушундай вещилер бар ушундай ушундай деп айтылып калса керек да ошондочу негизи билген да алар ошо үйдө акча бар экен бирок мен аны уурдап алат мындай деп ойлочубуз бирок баланы өлтүрүп салат деп ойлогон жокпуз да эми болбосо эшикке ошол пакетти кийгизип атканда эле эшикке жүгүрүп чыкса соседтер кирмек да адам болгондон кийин турабы баласын өлтүрүп атат мынжакта минтип атат десе кирмек да үйгө кантип кирбей койсун э ошону кылбай койгондугу үчүн мен анын нянькасын да күнөөлөйм да болбосо ал деле аял да турабы мага окшогон э мен ошол бала мышык эмес да жетелеп алып келип киргизип койгон жокмун мен э ошону 9 ай көтөрүп моюма ушуну азап менен чоңойткон балдар да булар э эми кичине чоңоюп мектепке да мектептен да калчу эмес да мектепке да барып келип мындай сезимтал болчу да өзү да уже орусчаны үйрөнүп бүт сабакты өз алдынча иштеп ушинтип күндөн күнгө акылына кирип келаткан бала болчу да бул мага окшогон канча деген энелер жүр э ушинтип бала чакасын үйгө таштап коюп ошону өлтүрө берсе болобу э ал жеткен балдарды ал акчаны ошол акчаны алып алса көп болсо бир жылда ошол акчаны таап алмакпыз э мен балам деген өмүр бою жок болду да э мына айылга алып барып койдук өлүгүн мына үйдөгүлөр апамдар келди да бир уш топуракты колума карматты да мен оону ал да ушуга ыраазы бол эми башка арга жок деди да бул билбейм эмне ой менен кылганын билбейм ал ошол күнү иш болгон күнү дагы үйүнө коноктор чакырып ооба эмне үчүн андай соседтерди чакырган экен соседтер келбей коюптур да ошо эжелер айтты кийин бизди да чакырган ал үйүнө чакырганда ошо баягы мынче үйгө бул кирген тиги кирген деп өзүнө неме чогулткан да мындайча мындай эле көрүнүп турбайбы ошо үйгө ким келди эле деп сурасак ошо эч ким келбептир ошо эрина эле келиптир да анан кийин соседтерден баягы кийин барып сүйлөшүп неме кылса ошо соседтер айтты үйгө кирип түштө дасторкон жасап үйүнө чайга чакырып турушту деп бир 3-4 кишини алар кирбей коюптур үйгө ал өзү күйөөсү барбы анын күйөөсү жок экен азыр билинип атат да 3 баласы бар экен ошо 3-үн 3 күйөөдөн төрөп алыптыр азыр колундагысы дагы ошо биздин жердеш экен таластык бир баланын баласын багып жүрөт 1 жашта
Эм өлөр бала өлдү турабы, ал келбейт кайра. Мен да кичине көксөөм суусунда ушулар акча үчүн болуп атабы, ушул кандай сот болсо да ушу акчаны алып ошонун ишин жаап койбой, ушу өздөрүнүн жазасын тартсын да, мен бардык жерге кайрыларым ошо да. Мен да кичине энелик, менин да укугум бар да турабы. Өгөй атасы мына экөөңөр акча талашып урушуп дейт да ошо дейт. Экөөң эле өлтүрүп коюп, мына эми ап кел, өлүктү ап келип атсыңар, бетиңди былтый деп мына өзүм кайнагам ошентип азылды. Күйбөз кишинин күйүтү күчтүү болуп. Кылмышты иликтөөгө Бишкек шаарынын 1-майер ИИБнин искварлары ишке киришкен. Эрландын үй бүлөсүн тааныган көптөгөн адамдар суралып, эртеси Эрландын ата энеси жашаган Баатирдин ээси 1984 жылы туулган Шайло Исмайлова жана анын баласын багып жүргөн 1981 жылы туулган Жайна Баймуратова шектүү катары кармалышкан. İçki İşler Ministerliğinin kılmış iliktöö başkı başkarmalığının 1-May rayonduk İçki İşler başkı başkarmalığı menen kızmatkerlerin birdikte жүргүзүлгөн оперативдик иликтөө иштеринин натыйжасында кылмышка шектүү 2 адам кармалган. 31 жаштагы жана 28 жаштагы. Учурда бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97-ci беренесинин 2-ci бөлүмүнүн жана 6-ci пункту боюнча кылмыш иши козголгон. Азыркы учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Атенеси жумушка кетип өзү мектепке барганга даярданып жаткан Эрланды "Сен бирдик салып келе койчу" деп эки келин күркөгө жөнөтүшөт да, бала чыгып кетер менен сандыкты чачып киришет. Бирок бала тез эле кайтып келип көрүп калгандан соң Эрландын көзүн тазалоого өтүшкөн. Эрландын мамасы менен мамасы, папасы жумушка кеткен. Эртебетен саат 8'de турганбыз. Кадимкидей эле чай ичип, бесет үчүп, төшөк жийинде чай ичип, андан соң эле бала үйгө кирип ойногон, бир кичине 15 мүнөт ойноду. Фатима док кылгандан кийин мага айтты, давай деди, мен бүгүн деди бирдеме кылам, а кандай кыласың десем айтты, жок, мындай бала өлтүрөм деди, мага точно азын ачык айтты да, ачык айкын айтты дагы, давай аракет кылалы деди, мен айттым, мен отказ кылып, мен жок, мен андай эмес, мен нянка болуп иштегенден кийин андай болбойт мага дедим. Мен көзүм менен көргөм, тиги Фатима өзү өлтүргөн, себеби Фатима менен мээрим бир аз айтышып жүргөн. Ортодо акча ойногонунчу мен айтарым да, ушул акча ойнобой, ушул мисалы үчүн кол менен кылды, ушун мойну менен тартсын турабы. Учурда баланы өлтүрдү деп шектелген эки келин күнөөнү бири бирине оодарып жаткан учуру. Кандай болгон учурда да тергөө жана сот адилети жүрүп, күнөөлүүлөр өз жазасын алат деп ишенип туралы.